Арбаңыздар, урматтуу телегөрүүчүлөр, эфирде Улутман. Бүгүн биз кайрадан кайлас тоосу жөнүндө кепке кайрылабыз. Анткени өткөндө кайлас тоосу жөнүндөгү көрсөтүүбүз кеткенден кийин биз ар түрлүү пикирлерди уктук, каттарды алдык, телефон чалуулар болду дегендей. Биз кайласка барып келген, өз көзүм менен көрүп келген кишилерди бүгүн студияга чакырдык. Мына оң тарапта Лариса Асанбекова айым отурат, акын, Асман гезитинин негиздөөчүсү, парапсихолог. Жипар Турсунбаева, Кырк кыз коомунун жетекчиси отурат. Сол тарапта Жолдошбек Султанов, философия илимдеринин доктору жана Аюрведа деген илим бар экен, ошонун доктору дейт. Туура айтып атамбы? Ооба, Аюрведа деген медицина. Медицина тармагыбы? Ошонун доктору. Жолдошбек мырза болсо кайласка кыргыздардын ичинен биринчи болуп өз барып ошол жерде бир сезон деп коебуз, эми ал жер бир аз эле күн ачылат экен да, жолу, туурабы? Анда кайра кайтып кетпеген киши ошол жерде кийинки жылдын ошол маалына чейин калып кала берет. Ошентип калып калгандардын бири. Мейилкан Эмилбаева, Ума Эне коомунун жетекчиси, кесиби юрист. Мына ушул кишилер кайласка барып өз көздөрү менен көрүп сүрөткө тартып дегендей ошол жердеги өзгөчөлүктөрдү көргөн билгендерин айтып берсе деп студияга чакырдык. Сиз барган жер кайластан канча аралыкта? Ошондо кайлаштан башка бир 600-700 километр алыстыкта турат ал жерден. Анан кышкысын аларда таруу ошо таруу айдашат экен ар кемеге, анан кышкысын бозо салат экен. Бозону күзүлтүшөт экен кышкысын, анан бир 12 күндөй кышкысын жанагы алардын биздин Манас эпосу сыяктуу алардын да эпосу бар. Теңири махабат баяны деген эпос 12 күн айтылат. 12 күн айтылат. Алардын комусу бар, комусу болсо жанагы казактардын домбурасына окшош, бирок 3 кылы бар. 3 кыл. Анан аягы көкүрөк менен эме менен көмөккө менен урушат. Жер жарылар эле кесилде дегендей. Ошол жанагы Манаста да таң калыштуу, ошо Манас эпосунда дагы те Алмустактан баштап жер каймакта эле кесинде жер капкараңгы, жер караңгы, капкараңгы, ай жер эле кесинде деп ырдайт эмеспи башында? Алар да ошондой баштайт да. Ошо кезде жер алганбыз дейт. Ошо кезде. Демек ошолордун айтуусу боюнча адам баласынын жашоосунун узактыгы 1 миллиард жылга ашат да. Эми азыркы мезгилде окумуштарыбыз 5000ге чыгарып атат болгону, же болбосо бир 3000ге чыгарып атат да, Иисус Христостун келгенине карата эле. Демек жер бетиндеги адам баласынын жашы ошол миллиардтаган жылдар бою канчалаган цивилизациялардын өткөндүгүн ошол жерден билсе болот да. Анан ошол жанагы эпосу дагы ошол байыркы заманды ааламдын жаралышы, ааламдын төрөлүшү, биринчи адамдын пайда болушу жөнүндөгү, аларда адам деген түшүнүк жок, киши деп айтат экен. Биринчи кишинин пайда болушу, киши род Акшая деген биринчи кишинин аты экен, киши ошондон таралганда киши деп коет экен да, кыскасын айтканда. Анан сиздер бардыңыздарбы кайласка? Андан кийин мен кайлашка барып, кайлашка да бардым. Мен айым аякка кайлашта 5-6 жолу болдум. Андан кийин жылына 2 жылда бирден барып турам да аякка. Кайласка баргандар кайлас тоосунун этегине барып эле кайра кетип атышабы? Жок, ал жерде эми азыркы мезгилде кыйын болуп калган экен. 4-5 жыл мурун болсо оңойраак эле болчу да. Анын үстүнөн азыркы мезгилде баягы жол салынып, сонун болуп калыптыр. Ал кезде жол жок, шагыл эле да. Ар бир адам өзүнүн күчү менен жетчү эле да. Азыр болсо атайын эмелер уюшулган уюмдар, турбазалар. Алар бүт баарын уюштуруп, машинеси да бар, автобусу да бар. Ал кезде автобус жок. Бир автобусу бар эле жанагы эмеге окшогон. Тиги жыгач, кардон жыгачтан жасаганчы. Машинелер бар, күлкүм келчү эле. Автобустары жана кабинасы ушул шалдырап шулдырап айланайын, кулак менен чыкылдап ыйкылдап кулак менен жеп салчу эле да. Азыр болсо сонун машинелери да. Ошо жанагы Индиянын жанында Көтманды деген шаар бар. Жанагы ошо Манас айтылган Көтманды деген ошол окшойт негизичи. Анткени себеби жанагы ошо Көтмандын эли деле биздин кыргыздын элине окшош. Алардын деле эмелери, маданияты, ошо жашоосу биздикинен абдан окшош да. Демек байыркы эле ушу мынабу окумуштардын айтканы боюнча монголоиддердин баары эле байыркы биздин ата бабаларыбыз окшойт деп ойлойм да.
кийин-кийин миңдеген жылдар өтүп өзгөрүп кетти болуш керек. Тил пайда болду ар кандай, эл пайда болду дегендей. Айырдагы кыргыздар кайлаш жөнүндө эмне дейт? Кайлаш эми бул Улукман атанын тоосу деп айтылат экен. Анын чокусунда Улукман ата отурат да. Же болсо эме деп коет экен, Шипа. Шипа отурат депчи башын чокусунда. Эй акардын үстүндө Шипа отурат дейт. Алардын эмеси боюнча бир жанагы санапанын айтысы боюнча бул кайлаш тоосу бул ааламдын эмесинен чегинен чыгып турат дейт да. Чегинен чыгып ошо чокусу ошо чегине турат, ошол ааламдын чети болуп эсептелет. Ошонун чокусунда Шипа отурат. Шипадан уруксат алгандар гана ул ааламдан ары өтүп кетиши мүмкүн депчи. Дегенде сыяктуу алардын да ушундай бир эмеси бар да. А тиги уламыштарда жазылганына караганда аяка эч ким чыкпаш керек, аяка чыгып тиги Улукманбы, кудайларбы ошолордун өңүн көргөн киши өлүш керек деп атпайбы? Сөзсүз түрдө. Ал эмес жанагы бул кайлаш тоосу бул өзүнчө бир канча тоолор менен курчалып турган тоо да, кыскасын айтканда. Ал азыркы айланып атпайбы, ал тээ алыстан айланып атпайбы. Аша бир 55 километр алыстан айланат. Анын ичинде да бар. Өзүнүн айланган жери бар да. Бирок эң коркунучтуусу ошол иш жагына киргендер көбүнчөсү өлүп калышат да. Иш жагы же болбосо мен өз көзүм менен көрдүм, бир орус бала колун мындай таңып алган экен. Эмне болду деп сурасак жооп бербейт. Анан жандагылар айтты, колу буурап калган депчи. Кармаган бекен. Кармап коюптур да ошол жака барып. Демек колу эме болуп калат экен, шилби болуп куурап калат экен да кадимкидейчи. Мына Александр эки жер негизичи абдан таң калыштуу ыйык алыстан эми мына бул кишилер айтып берер чындыгында анын касиети ошол тоонун касиети ошол тоонун бир энергиясы ошол бир кандайдыр бир деңгээлде адамга сезилип турат да. Демек бир айланган адамдын аң сезими тазаланып башкача сезимде болуп калат. Эми бул кишилер азыр өзүлөрү айтып берер кандай болуп калды экен. Анан кичине жашоолору да оңолот эми. Жок, аны айланып ал кайласынын чокусун айланып чыгыш мүмкүн эмес деп атпайбы? Анын чокусуна чыгыш мүмкүн эмес негизи. Жок, айланып чыгыш мүмкүн эмес деп атат. Бир айланып чыгыш сырттан айланыш мүмкүн да. Жерден. Жерден и. Үч күндө айланат. Ошол канча чакырым болот экен? 54 55 километрдей. Анда басса болот экен. Ооба. Бирок ошону бир айланып чыккан киши эмне болот деп атат булар? Ошону бир айланып чыккан кишинин ошол алардын түшүнүктөрү боюнча жана карма деген түшүнүк бар экен, тагдыр. Тагдыры оңолот да, жакшы жагына кетти деген сөз. Адам баласы ошо жерде бир барып калдым бир жерине. Бир ошол кайлаштын тоолордун этектеринде коктуларында кыргыздар айтат экен. Биз болсо ал кезде жөнө жүрчүбүз, ал Кытайда деле аякты кайтарчу эмес ал кезде. Анан барсак бир жолдун жээгинде бир кемпир нан сатып отуруп турат. Наны дагы таң калыштуу, бая менин илгерки кичинекей кездеги чоң энемдин нанына окшош да, мындай тегерек ортосу тешик. Калыңдыгы момундай болгон. Эсиңерде барбы? Жанагы киреси менен окшот эмеспи? Ооба. Ошондой нан экен, анан көрүп алып, ой, биздин нанга окшош экен деп тиги балага айтып атсам, тиги орусчалап. Тиги кемпир кыргызча айтып атпайбы мага, эй, аны коюп албайсыңбы депчи. Анан эле ой энеке, ой каякта жашайсыңар десем, ай аны кой балам, ал муну алгыла, мен да кетейин, ушуп кеттим деп. Анан болбой жабышып алып, ой урсагыбыз ачты, акчасын төлөп беребиз, доллар беребиз. Айылыңызга алып барыңыз деп анан айланайын аякка алып барганга болбойт, бул кытайлар жаман көрөт бизди ансек деп анан ошентип анан алып барды акыры бул. Анан барып бир күн жатканбыз, ошол жерге барсак кыргыздын кемпирлери абышкалар отурат, карып калган абышкалар, колдорунда бир мындай эмеси бар, анан митил отурат да, чимирип элечи. Мындай башында бир силиндринде бир мындай эме чыгып турат экен, жип биягынан мындай кылып чимиртет экен, анан митиле чимирип эле отурушат экен. Анан сурадым, бая эмне үчүн мындай чимирип отурсуңар десек, ошол жанагы өзүбүздүн болгон күнөөбүздүн баарын кайра артык болсо чимирип атабыз дейт. Артка кайрып атабыз. Ошону чимирип чимирип коюп эле анан күнөөнү жасай беришет экен. Ал жанагы ошондой экен да, молдолордой экен да. Жанагы эме куран мен теспе окуп атышпайбы? Ошонун бири экен да бул дагычы. Теспе окуп атышат. Биздин жана теспе кармагандар ошол сыяктуу экен. Анан мынткинде айлантып атканда ар бир айланган сайын ом мани падма хум, ом мани падма хум, ом мани падма хум деле ырдап атышат да. Бат батын айтыпчы, ом мани падма хум, ом мани падма хум дейт да. Ал эмне? Бир күндө 1800 жолу эметиш керек экен, айлантыш керек экен. Күнөөсү ушунча көп бекен булар? Эми күнөөсү дейт, баш чачыбыздан да көп дейт.
Эмне күнөө кылышат булар? Тоонун башында жатса, эч кимди өлтүрбөсө. Эми ким билет эми кандай күнөө кылса, алардын ою боюнча. Урдайын десе алтын жок, акча жок, банк жок аерде. Эми күнөө көп экен да кыска. Адам баласынын күнөөсү менин оюмча абдан эле көп болгудай, чачыбыздан да көп болгудай. Анткени себеби көрүп көрбөй, билип билбей жасаган күнөөлөрүбүз абдан көп экен да. Эми ал күн күнөө деп атабыз да. Чындыгында ушул адам баласынын жанагы өзүн аңдап, сезип, таанып, улуу таанып алган өзүнүн улуу азаттык жолуна түшүш үчүн көптөгөн өзүнүн тагдырын оңдош керек экен да жакшы жагына. Анан баягы бизде киши бол дегени жакшы бол балам. Жана биздин ошо кыргыз элинин ар кандай каада салттары бул ушуга бизди адам болууга, киши болууга үгүттөгөн эме экен да көрсөтчү. Биздин ошо каадабыз, салтыбыздын өзүндө эле заң ченемдүү, закон ченемдүү жатат да. Демек ошол өзүбүздүн ошо аткарсак эле жанагы күнөөнүн бири болбойт деп. Биринчи ошол эмеге ошончо күндөрдү адаптация болуп отуруп анан кийин Манас көлүнө барат экен. Ал Манас көлүнө тазаланып алып анан кийин гана Кайлаш тоосуна чыкканга уруксат экен да. Мына ошол Манас көлүнө жетерде мына 5211 метр бийиктикте бул ашуу да, ашуунун ашуу да ушундай жана ким Жолдошбек айтып кетпедиби? Ар бир ашууга эме ушундай мазарлар желекчелерди тагып мазар кылып коет экен деп. Ошол мазарлар ушундай. Анан бул жерден эми Манас көлү көрүнүп турат да ар жака. Анан Манас көлүнө келгенде мынакей Манас көлү. Манас көлүнөн Кайлаш 20 километр. Өздөрү Кайлаш дейт бекен. Кайлаш дешет. Ши менен. Ши менен айтышат. Кайлаш көлү 20 километр эле болуп анан маңдайынан көрүнүп турат тоо. Эгерде мындай булут басып турбаса даана көргөнгө болот да. Анан мен эми ошол Манас көлүнө бияктан Манас атабыздын баягы желекчесин алып барып Кыргызстан деп атайын жаздырып кеткем. Ушул желекчелерди ошол Манас көлүнүн түбүндөгү мазардын мазарга алып барып тактым. Мындайча айтканда бияктан атайын ала баргам, ошону анан бияктан мазарынан сууну алып баргам, ошол Манас көлүнө сууну алып барып дагы коштум. Бул желектер ушу боюнча турабы же бирөө алып салбайбы? Жок, желектердин баары эле турат. Мынакей бул муну мен Кайлаштын түбүнө алып барып илдим ол желекти. Булар эми баягы шамал учуруп кетип же болбосо бирдеме болуп эле жок болуп кетпесе атайын бирөө барып чечпейт. Себеби бул желекчелерде ыйык жана мантралар деп коет, ыйык дубалар жазылган. Анан ошолор бул ар кандай эмеде болуп атпайбы түстө. Ошол ар бир түсү ар бир стихияны билдирет экен. Аба стихиясы, жер, суу, от, кызыл мисалы от стихиясы да. Анан кудайдын эмеси деп ак. Кызылды булар от деп кабыл алат бекен, э? От, от бул кызыл. Көк бул асма эме да воздух. А ушундай ошол бул Кайлаштын түбүнө жеткенде ушу жерге алып барып бизге большевиктер бул кызылды тиги социализм үчүн өлгөн ата бабабыздын каны деп түшүндүрбөдүбү эле? Эми түшүнүк жок болсо ошону түшүндүрө беришет да. Мына эки көл жөнүндө мурда айтканбыз. Манас көлү. Ооба, Манас көлү менен Шайтан көлү. Бул эми космостон тартылган сүрөт. Бирок мен ушул эки көлдүн ортосун кошуп турган эки көлдү Манас көлүнөн эмеге Шайтан көлүнө суу куюлуп турат экен. Арык болуп. Ошол мынакей арыкча болуп анан кийин ушул эки көлдү кошуп турат экен да. Бир нерсенин себебин биле алдыңызбы? Мисалы Манас көлү мемиреп тыптынч турган кезде Шайтан көлү акшыңдап ал жерде мындай экен да. Мен мына мисалы желекти тагайын деп барганда сыртта шамалдын эле ушундай ыркырап шамал болуп атат. А бирок Манас көлү мелмилдеп гана тептегиз болуп турат экен. Манас көлүнүн суу ошол жерден сууну биз Манас көлүнөн эле ичип аттык. Кайнаткан чай деле, тамак деле, баары эле. Бул тузу жок, туп-тунук таза суу экен. Анан мынул ошол экөөнүн ортосун 5 километр кошуп турат экен дагы Манас көлүнөн бул суу агып барып Шайтан көлүнө кошулуп анан Шайтанды мындай эме кылып турат деп айтышат экен да. Тазалап. Тазалап мындай эме кылып турат, болбосо ал атырылып мындай күчтөнүп турат. Күчү жетпей турат деп. Себеби тиги Шайтан көлүнө да бардык. Такай эле толкуп турат экен. Бурган шаркан түшүп турат турбайбы? Сыртта шамал жок, тияк да кызыгы ошол да.
алты толкун болуп эле мондай толкун эме көтөрүлүп турат экен да. Себебин эмне дешет ушуну? Эми бул себебинин баары тең эме баягы кандай десем Манас деген бул бийиктик, бая Манас деген бул улуу аң сезим, акыл эс, жогорку аң сезим. Жогорку аң сезим дайыма тунуп турат, тынч турат. Жок, рухий күчтөргө баалайт бекен, ошондой байлайт бекен. Ооба, рухий күчтөргө. А шайтан болсо эми бул төмөнкү деңгээлдеги жанагы жолдош айтып кеткендей, силер айвансыңар дегендей төмөнкү деңгээлде. Ошентип кайласка жеттиңиздер. Сиз айландыңызбы кайласты? Ооба. 3 күн ошол жерден баштап, Дарчен деген жерден 3 күн айланасың. Дарченде мен бир уйгур киши менен сүйлөштүм. Ошончо жерде жүрүп анан кыргызча атайын эле сүйлөп аттым деп атпаймынбы? Бирөө болбосо бирөө түшүнөр деп эметсем эле, бирөө ошо уйгурча сүйлөп жооп берди. Алар эми баягы убактылуу келишет экен ал жерге. Дарченде октябрдын аягында эч ким калбайт деди. Себеби ал жерде биз ошо май айында баягы туристтер келе турган убакта эле баары келип баягы сатуучулар экен да, мындайча айтканда мейманкана кармагандар, ашкана кармагандар, дүкөн кармагандар ошолор келип анан кийин ошолор турат экен. Бирок азыр Кытай эли ал жерге пятизвездочный мейманкананы куруп атыптыр, уже бирөөсү курулуп баягы акчасы барлар күнүнө $250 экен. Ошол жерге таза жашайбыз дегендер ошол жерде эле жашап атышты. Калганынын мындай эмелери, шарттары анча эмес да. Кайласты бир айланып келген киши момундай болот деген бир түшүнүктөрү бар экен го булардын. Ал эмне экен? Мисалы кайлашты болсун бир айланганда карма тазаланат деп коет. Карма деген эми бул өз үстүн эле кылган жакшы нерсебиз да жаман нерсебиз дагы кармалып калган нерсени карма дейт экен да. Анан ошол эми карманын түрлөрү көп негизинде. Ата бабанын кармасы бар, элибиздин кармасы бар, улуттун кармасы бар, адамдын өзүнүн кармасы бар, өткөн жашоонун кармасы, бул жашоонун кармасы деп карманын түрлөрү көп да. Эми бирок кайсы жашообуздун кармасы тазаланды билбейм. Эми бир айланганда карма тазаланат деген түшүнүк бар экен да. Өзү тазалайт бекен. Эми мындай да баягы кишилер муну деп санап туруп айланбайт бекен. Эми тилектин ичинде өзүбүз айтабыз да алынычы. Элим үчүн, жериң үчүн, өзүң үчүн, бала бакыраң үчүн баарын баягы тилек кылып суранып анан кийин айланасың да. А жерге барганда башка эч нерсеге оюң да келбейт. Себеби ушунчалык кыйналыч, ошол 5000 метрден басыш деле өтө кыйын. Дем ала албайсың, жүрөгүң сыртка лакылдап, оозуңа тыгылып, өпкөң жарылайын дегендей келет экен. Мээң чачырап кеткичүдөй болгон бир абалга жетет экенсиң. Анан физикалык жактан да кыйын, анан баягы духовный жактан деле даяр болбосоң өтө эле кыйын да. Бирок ошондой кыйналган жерде канчалык адам кыйналса, ошончолук анын жанагы кармасы тазаланат. Мисалы азыркы эле тиги Меккеге илгери жөө барышчу да, ушул азап тозокту көрүп ысыкка чыдап чөлдө суу жок кыйналып анан кийин барып келгенде анан кийин ошондо гана ажы болуп тазаланышчу да. Анан азыр эми самолет менен барып учуп барып эле конуп калбайбы? Эми бир нерсени сурайын деп атам сизден. Мына бул Александр Редько деген экспедиция уюштурган да ушул кайласка, кайласкабы Россиядан. Ошолордун экспедициясынын маалыматтары бар, анан Юрий Захаров деген профессордун да бир айткандары бар. Анан мынау Сергей Чистяков деген бир альпинист айтып атат. Биз көтөрүлүп баратканда дейт, ал өз көзү менен көргөндө айтып атат да. 200-300 метр көтөрүлгөндөн кийин бир кишибиз жатып калды дейт. Мындан ары барбайм деди дейт. Анан биз аны тур деп тургузал десек, биз менен мушташ баштады дейт. Андан кийин 3-4 сааттан өлүп калды дейт. Андан кийин келе аткан тиги Американын альпинисттери менен кайра сүйлөштү дейт ал. Ушундай шумдуктун баарын көрдүк деп атпайбы? Тиги сиздер ошол жерден уккан жоксуздарбы? Бул чыгабыз деген аракет кылгандар көп да. Мисалы Американын 4 альпинисти чыгып түшүп, анан 2 жылга жетпей барып ар кайсы оору менен ооруп картайып өлүп калды деген маалымат тараган 90-жылдардын аягында. 2007-жылы Россиянын уюштурган экспедициясы дагы ошентип каргаша менен кайра кайтып отурат да. Мунун үстүнө чыккан эч ким жок деп атат. Ооба. Өздөрү эмне дейт ошону? Буларго ал ошентип тигинти минтти оозунан көбүп кетти деп эле айтып атат. Чындыгында
Кайлаш тоосунун бийиктиги дагы так эмес экен. 6666 метр деп бири айтат, 6714 метр деп бири айтат да. Себеби ушул техниканын жеткен убагында дагы 8848 метр болгон Эвересттин чокусуна киши чыгып, анын бийиктиги такталып, андан тышкары Манас улуу Манас деген тоо бар экен Непалда. 8-чи орунда турат экен бийиктиги боюнча. Аны ошондой сыяктуу бийиктиктердин баары эле такталып атат да. Космостон ченейткен, ал эми ушул Кайлаш тоосунун бийиктиги тактаганга болбойт экен да. Бул дагы бир керемети. Анан ошондой эле эч бир адам чокусуна чыга албаганы экинчи керемети. Андан тышкары ошол сыртынан, ошол тоонун сыртынан эле айланганга деле бардык адамдарга мүмкүнчүлүк болбойт экен. Себеби ошол адамдын руханий тазалыгына, жан дүйнөсүнүн бир бийиктигине жараша эле бери жактан эле ар кандай сынактарга туш кулатат экен да. Жанагынтип кээ бирөө аябай оорутат экен, кээ бирөөнү ушул бир жаман кыялдар чыгат экен. Даяр эмес адамдардын көп эле бир терс нерселердин баары тең сыртка чыгат экен да. Ичине катып жүргөн нерсенин баары сыртка чыгып калат экен да ошол. Сиздер эми анын үстүнө чыккан жоксуздар да, сиздер айландыңыздар. Сиз анын чокусуна чыкмак турмак, ошол айланып келгенге эле ыраазы болуп атасыз. Ушул жерден дагы бели бар, 500 метр. Ооба. Ошол жерден кантип өттүңөр? Ой, эми ал өтө кыйынчылык, өтө кыйынчылык экен. Айланып бараткандабы? Айланып баратканда экинчи күн бул 5750 метр. 5750 метр бийиктикке чыкканда бул эми ушундай мен чын эле бир эмеге өзүмдү жоготкон учур болду. Өзүм кийимим каяктан, эмне кылып жүрөм, бир момент өзүмдү таппай калган эмем болду да. Мындай кандайдыр бир кызыктай абалга туш келдим. А ушуну тиги экспедициянын мүчөлөрү мындай айтып атат да, бир чек бар дейт. Ошол чек болуш керек. Ошол чектен муну эми алар физически сезесиң деп атат да. Физикалык сезгениң ошол да. Ошол чектен өткөнгө чейинки адамдын маанайы, ички баягы туюмдарын баары бир башка, чектен өткөндөн кийинкиси такыр башка болот деп атат. Эми мисалы менин түшүнүгүмдө ошол чекке жеткенге чейин ушунчалык кыйналыш менен жанагы бийиктикке жетүүнүн өзү деле бир кадам сайын жүрөң сыртка чыгып кетип, өлүм менен өмүрдүн ортосу бир секунд же бир кадам болот да. Анан ошол кезде Кудайдан башка эч оюңа келбейт, Кудайга гана жалынып, Кудай менен гана сүйлөшүп, сен жана Кудай, экөөң гана жалгыз каласың да. Ушул жерде жаныңда миң киши өтүп атса да сен жалгызсың. Ошол ошондой абалга келесиң. Анан жанагындай мен биякта эмне кылып жүрөм деген бир ой келди. Анан кийин эле жанагындай өзүмдүн каякта эмне кылып жүргөнүмдү бир таппай калгандай бир эмеге, абалга келип, анан жанагы проявление болгон сыяктуу мындай кайранын баары мындай ачылып эме кылды да. Мен Кайлашта жүрбөймүнбү деген сыяктуу бир ойлор келип, анан ошондон өткөндөн кийин эле толтура кийим кечелер жаткан жери бар экен. Ал жер, анан ошондо эстедим, бул жерден өткөндө баягы эски жашоомдон кутулдум, жаңы жашоого кадам койдум деген бир ырымды жасап, эски мындай кийген кийимиңди чечип ташташ керек да. Анан ошол жерге келгенде анан свитеримди чечип таштап койдум. Айланып чыктык, көрдүк, эң бийик чокусуна жеттик, ошол 5260 метр дегенге. Чыгып ошол жерде отургандан кийин баягы бүт эле келмелерди жанагы кызыл тазыл кылып эле эң бийик чокуларга ушу Будда дининин эң ыйык сөздөрүн жазып тилек кылып илип коюшат экен да. Жанагындай кызыл тазыл укмуш ал жерде барган адамдын баары ошол жерде жайып коюшат экен. Ошо биз менен кошо тибеттиктер аябай колонна сыяктуу өтүп аттык, ошондой айланып жүрүштү да, баары ошентип илип атышат. Анан мен ошол жерге барып отуруп, анан бияктан кыргызга баягы тилек кылган соң пактага майды сары майга булап баягы шам жагып келейин эми ошол жерден деп, атайы кыргыздар эми отту эң тазалоочу касиеттүү пир деп эсептейт эмеспи. Ошол анан ошо от менен аластап ошол жерде бир ысырык чыгаргандай кылайын деп эң чокусуна чыгып алып, анан ошол от жагып ошо тилек кылып отурам да. Кыргыздын кызы ушул Кайлас тоолоруна келди, бүтүн дүйнө элдери Тибетти бир керемет чокуу деп эсептешет, Кайласты керемет сыйкыр жатат деп эсептейт, бүтүн адамзатка керектүү маалыматтын баары ушул жерде деп айтат. Ушуну айтчу эми, ушул жердеби, каякта?
Мен ойлойм, мен кыргыз жан дүйнөсүндө кыргыз кызы болуп жаралган үчүн бул Кыргызстанда деп түшүнөм. А башкалар башка ушул жерде деп түшүнүп атат. Мына батыш элдери бүтүндөй ушул жерди пир тутушат, керемет тутушат. Мен ойлойм, мен өзүмдө деп ойлойм. Деп ошонтип отурсам, Тибет эки жаш балдар өтүп кетип аткан. Мен кыргыздын эле эркек калпагын эле кийип баргам да. Анан ошол бая кайласты өзү калпак окшоштурушат, ата отурат деп атышпайбы? Ошол жердеги энергетикалар окшош болсо, мага белгилүү туура информация келсин деген ниет менен кийип алгам да. Барып отурсам, бая эки бала өтүп кетип атып, мени көрсөтүп, бая мындай чекеректе отургам, элге тоскоолдук кылбайын, жолдорумдан өтүп атат. Эки бала туруп алып, мени тамаша кылып туруп алышты да. Баянын тилек кылып ушинтип айтып отурсамчы. Анан кийин өзүмчө ойлодум да, муну биз аны кантип чечишибиз керек экен? Бул да жөн белги эмес да. Мындай жаш эле балдар, биздин балдарыбыздай эле балдар. Анан кийин алар менин калпагыма кызыгып атыптыр да. Могу калпагың мынандай деп эле, колун көрсөтүп эле, мынантип эле эми тил түшүнбөйбүз да. Эми жакшы дегендин белгисин ушинтип көрсөтүшөт экен да. Анан эмне кылып отурасың, баягы шам жагып, неметип отурганымды көрүп таң калып атышат да, бул бир нерсе го, бир нерсе жасап атат го депчи. Анан кийин күлүп, анан баягы элдин карапайымдыгын, ушунчалык динди жогору койгондугун, анан ал жерде материалдык дүйнө эмес, духовный дүйнө биринчи орунда экендигин, ал жерге келген адамдардын баардыгы биз материалдык дүйнөдө жашап, байлык топтоп, аброй топтоп жашайлы деп аракет кылсак, алар бүтүн жан дүйнөсү менен о дүйнөгө даярдык көрүп жашагандыгын көрүп, анан ошол Тибет элинин кыргыз пелине окшогон бир карапайымдыкты, момундукту, бүт бар табиятынан Кудай жараткан пелин жоготпой жашап аткандарын көрүп, мен өзүмчө ынандым, аябай ыраазы болдум, кээ бир жерлерди ыйлагым келди, толкунданыпчы. Менин байкуш кыргыздарым деп атам да тигилерди. Силер бизге окшоп өөнгө түшүп кетпей, материалдык дүйнөнү көрбөстөн ушул жерде өзүңөрдүн бүтүндөй жан дүйнөңөр менен духовный Кудай жолуна өзүңөрдү арнап койгон үчүн бүтүн дүйнөдөгү сырды сактап отурган силер турбайсыңар көрсө. Ушул тоолордун касиети ушул элдин өзүндө турбайбы деп мен ошол жерде жашаган элди өзүнөн көп нерсени байкадым да. Ошол биз менен катарлаш кыдырып кетип атабыз. Таягыбыз кырып кетсе таягыбызды алып берет. Бир кээ бир жерде таянып калсак жөлөп коюшат. Анан ошолордун баягы кыргызды союз малында айыл жериндеги карапайым элдерде ошондой пейил болчу да. Ушундай жөнөкөй момун, барсаң дасторконун баарын жаяк алып эч нерсени сурабастан жакшы жолго узатып койгон ушундай. Азыр деле бар го айыл жерлеринде, азыр азыраак болуп калды, көбү сотка менен сүйлөшүп акча менен неметип калышпадыбы. Ошол жердеги элдин пейилинен көрүп мен ушунчалык ыраазы болуп толкунданып, анан кийин мен алар менен бир тууган экенимди түшүндүм. Кыргыздардын бир тамыры экенин түшүндүм. Болгону биз ал жактан бул жака, ошо бийик жерден бул жака басып берген үчүн биздеги көз караш, тилибиздин көп өзгөрүп кеткенин түшүндүм. Бир жагынан биз мүмкүн аябай өнүккөн, ынтылып бул турмуштун материалдык чегин дагы чечүүнүн деңгээлинде түшүп келгенбизби деген дагы ой түшүнүк пайда болду да. Ал эми тиги элдердин ошол Кудайга болгонбу же улуу керемет бир ыйык күчкө болгон сый урматы ушунчалык болгону менен, бирок өнүгүү деңгээлдер, өздөрүнүн аң сезими, адамдын бүгүнкү деңгээлдеги психологиясы биздин 60-50 жылдардагы кыргыздардын деңгээлинде калган да. Чачтуктары, кийимдери окшош келет. 60-50 деле биз бир топ бузулуп калган эл болсок керек эле. Себеби 60-50 эшикке эшиктерге кулп салынып калган да. Ага чейин кулпусу жок жашаган бир алтын доору болду эле кыргыздардын. Бир да үйдө кулпу болгон эмес, ал үйгө кирч эмес. Туурабы? Биз кичинекейибизде көрүп калдык. Аларда ошондой эле жашоо. Биз менен москвичтер барышты, алар айтып атышат, ошо Иерусалимге, тияка бияка зыяратка барышат экен, ошол ыйык жерлердин баарында эле же тоон айланат экен, же бир ташты айланат экен да, ыйыкты ошондо экен да, анан зыяратка барганда. Анан ошо айланып аткан таштары деле ушунун материалынан болуш керек деп ойлоп калдым да. Анан Жолшук Бекеев айтып атат, жана ару элдер жашаган жерде ушундай бул кыргыздын ташы деп айтты да Жолшук Беке. Кыргыздын ташы, ал жерде да ушундай бүт таштар депчи. Ушу дарычылыгы күчтүү деп. Ошол үчүн алып келдим эле бул ташты. Анан жылмакка экен, анан сыймалак экен. Бирок бизде Минкушта дагы Жолшук Беке. Минкушта дагы ушундай таштар бар. Анан Минкушта дагы бир окумуш таштар бар да, анан Тибетте дагы ошол таштар, мен сүрөткө тартып келдим, алар сатып атат да. А биздин Минкушта дагы ушундай таштар бар. Тейп тегерек топтоолук, аны дагы магический камни деп коет. Бир жылдары
Назар Алиев деген жана медик киши болсо, бир кореецтерди, япондорду алып келип, ошо сатты эле да биздин таштарды. Анткени ушу жергиликтүү элдер нааразы болуп атышканда, ушул кыргыздын куту деп, эмне себептен ушундай сыртка чыгарып кетип атышат деп. Тиякта бизде ушу айвансыңар, айван деңгээлине түшүп калгансыңар деп айтып атышат депчи. Алардын анан ошол тоону айлангандын да себеби жана карма деп эже жатпайбы? Карма деген эле кыргыздын сөзү экен, тарткылык деген сөз. Бирдемке кырсыктап калса тарткылыгы бар деп коет эмеспи кыргыздарчы? Ошол карма деген сөз кармап коет экен да, туура эмес ойлогондон, туура эмес сөз сүйлөгөн, туура эмес кылган иштерибизденчи биз ага көңүл деле бөлбөйт экенбиз, билбейт экенбиз. Анткени биз ушунчалык материалдык жашоого абдан ылдый түшүп кеткенбиз да. Материалдык жашоо менен ушу ичкен жегенибиз менен, кийгенибиз менен эле анан ушу үй, машинанын, тууганан той аш менен эле бул элечи. А тиякта болсо жана тазалыгы, булардын жан дүйнөсүнүн тазалыгынын себеби анткени алар ушул биякты 80 жыл жашайбызбы, 100 жыл жашайбызбы, убактылуу гана деп билишет экен. Дене жашоосу деп, а түбөлүк жашоо деп жан жашоосун билишет экен. Анан ошол үчүн жан жашоосу менен эле алек экен да аларчы. Анан ошого дагы сиз айтып атпайсызбы эмнени сездиң деп. Мен ошол үч нерсени өзүмө кадимкидей эле берилди да эми аян десем күлкү болуп калабы. Биринчиси болсо адамдар баары бир акыры тигил дүйнөгө кетишет да, түбөлүккөчү. Ошондо кеткенде дагы аякта өзүнүн жайын алыш керек экен. Ошону өзүнүн жайын алыш керек экен. Анан мисалы үчүн адам баласы өзүнүн тукумун улаш үчүн жашайт эмеспи, тукумун улаш үчүн. Анан ошондо баардыгы эле адам тиги дүйнөгө кеткенде, мисалы үчүн арбак болгондон кийинчи, баардыгы эле бул жашоо туура жашоо жашабаса өзүнүн укум тукумуна мындай эмете албайт экен, жардам бере албайт экен да. Жардам бере албайт десем эми туура угуп атабы? Мындай да, баардыгы эле мисалы чоң аталар, чоң апалар баардыгы мындай адам кыйналганда, аябай азап тартканда, же болбосо аябай ооруганда гана кудайды эстейт эмеспи? А мындай да унутуп эле калат мындай жашоосун. Ушуну айтып атышат да, алар айван жашоосуна өтүп кеткенсиңер депчи. Ишенич өлгөндө биздечи, бизде эч нерсе ишенбейбиз. Ишеним өлгөн, вера. Ошону айванчылык деңгээли деп эсептешет болуш керек да. Анан жанагы күнөөгө батат деп атпайбы? А күнөөдөн ушу туура эмес ойлоп койсок деле күнөө экен. Просто биз ал колубузга кармалбаган үчүн биз аны биле албайт экенбиз. Анан ушул жана зыярат кылып айланып чыгып аткандар ошо күнөөлөрүнөн арылса экен, тияка барганда өзүнүн ордун ээлесе экен депчи. Анткени аякта мисалы үчүн айтылбаган деле нерселер бар, биз билип келген, сезип келген нерселеринчи. Баарын да эле айта бербеш керек. Анан ошол үч нерсе, бирөөсүн ушул жашоодо жакшы жашаш керек экен, туура жашаш керек экен. Анткени адам өлгөндөн кийин дагы өзүнүн урпактарын эгер туура эмес жашаса кыйналат эми, жашоодо ар кандай болот да. Карап туруп өйдө жактан ошолорго жардам бере албайт экен кээ бир арбактарчы, өзүнүн жайын таппагандарчы. Күчтүү болот экен, арбактардын өзүнүн дагы алган жайына, ордуна жараша кээ бирөө аябай жакшы жашап өтүшөт эмеспи. Мисалы үчүн менин кайнатам өлгөндө соппу деген наан беришкен да, өмүрүндө да бир курт кумурсканын да кичинекей баланы көңүлүн оорутпай жүрүп, өмүр бою сиз деп жүрүп өткөн экен да баардыгынчы. Анан ошол киши ошондо жашап өткөндөр арбак абдан күчтүү болот экен. Алар өзүнүн урпактарына кадимкидей же белги берип, же түшүнөн аян берип, же болбосо ушундай кылып кадимкидей эле жардам берет экен. Анан экинчи дагы бир күнү күнөөлөрдүн ошо ушунчалык жазасы абдан эмеси күчтүү болот экен. Ичкилик ичип атышпайбы? Ошол той аштарда тиги бул ошо Советтер Союзунун шылтоосу да эмичи, ошо бизди ушундай көндүрүп коюшкан деп. Анан ошол ичкилик ичкен жазасы абдан эле катуу болот экен, өтө катуу болот экен. Анан ушундай көрсөттү эми, аны эгерде айтып берсе мисалы аял кишилерге дагы өзгөчө категорически болбойт экен. Анткени анын жазасы абдан катуу болот экен. Ушунчалык катуу, эгерде аялдарга ушуну көрсөтсө өмүрүндө да ошол жолго барбайт да, ичпейт эч качан. Анан кийин жана Жолушбек айтып аткан көңүл депчи, ошол да бир чоң күнөөлөрдүн бири болот экен. Адамдын көңүлүн оорутуп же көңүлүн сындырып койгон дагы абдан чоң күнөөлөргө жатат экен. Биз аны сезбей билбегенибиз менен тияктан анын эмесин тартат экенбиз да. Анан ошол үчүн кечиримдүү болуш керек экен, абдан кечиримдүү болуш керек экен. Анан биз мүмкүн биз ойлобойбуз бирөөнүн көңүлүн оорутуп койдук деп, ал ичинде жүрөгү ооруп калат да, көңүлүн сындырып коюп атабыз да. Анан кийин ошол үчүн кечиримдүү болуш керек экен. Ушул дагы ушуга абдан көңүл буруш керек экен. Анан Жолушбек айтып атпайбы, тиякта 160-240 жашашат экен депчи. Анан ошо эмне себептердин бири дегенде көңүл деп айтат дагы элечи. Анткени Жолушбекке сураптыр да, силер эмне үчүн бири бириңерди таарынтпайсыңар, бири бириңе таарынбайсыңар, ушактабайсыңар? Ишылса ушундай мындай дайым эле ушинтип эле бири бирине жадырап жайнап эле жашынакай күлүмсүрөлү мамиле кылышат экен десе, алар айтышат экен
адамдын денесиндеги ар бир клеткасы, ар бир клеткасы ааламда бардык жылдыздар менен байланышта депчи. Анан эгерде адам таарынып, жөсө ачууланып, жөсө таарынып, жөсө бирөөнү ушактап мындай ошо кичине эле кирдесе эле өзүн уулантып салат экен денесин. А өзүн денесин уланткандан кийин бардык ааламды уланканга барабар экен. А эгер сен бардык ааламды улансаң, демек сен кудайга каршысың да. Мындай философияны мындай жөнөкөй да көрүнөт, а бирок бизге биз табалга биз жоготуп жиберген нерсе да ошол нерсе. Анан ошол үчүн кечиримдүү болуш керек экен, бирөөсүн көңүлүңдү оорутпай жүрөлүк. Анан эгерде дагы мындай бетме бет эле көзүңдү карап айта албасаң да ошо эрки жетпесе адамдарды, мен ойлоп атам, ошо жайсаңда бир сөз бар эле. Бар болсо көңүлүңдү оорутканым, пендемин, пенделигим кечир, жанымда бирөөс келсе эмес жаза беришиңиз керек, ошо жерде кечиримдүү болуш керек экен. Ошол ал тиги эң эмеси бийик ошондой тез тазалануунун жолу бул кечиримдүү. Ушул жашоодо да баарыбызга жеңил болот экен, жашообузда жеңилдейт экен, жолдор да ачылат экен, эч кандай түйүндөр да болбойт экен. Кармадан түйүн экен, тагдыр түйүн деп коет эмеспи? Ошол бууп коет экен. А тиги диний китептерде деле айтат эмеспи? Жети жолу кечир, жети жолу кечиргенде болбосо 77 жолу кечир. Кечире бериш керек эле. Ага болбосо 777 жолу кечир деп. Жок, ошол туура экен. Ошол адам ошондо оорубай бардык оорусунан да айыга тошойт да. Мен да ошол жерде барганда суроолор ушундай болду да, ошо эмне үчүн бардык жерди ушу ташты тоону айланабыз да, эмне үчүн деген. Анан мен Ошто көбүрөөк жашаган үчүн Сулайман тоого көп чыгам да. Эрте жаздан үч ай катары менен чыгам, күндө эрте менен, күндө ошол жактан тосом да. Анан ошо тоого чыккандан кийин ушу эмне үчүн ушу шаардын так ортосунда ушундай керемет тообуз бар? Бул өзүнчө бир сыр, өзүнчө бир касиет. Мунун жандырмагы эмне деп дайым суроо берчүмүн да. Мына жыпар айтып атканда, анан тиги кайласка барганда, тоону айланып атканда ошо таш, бардык жерди таш басып турат да. Анан өзүңө өзүң ой кетет экен да, эмне себептен таш? А көрсө табияттагы бардык нерсе информацияны сактайт экен да. А таштарда ушунчалык информация тыгыз жайгашкан экен да. А биз ошо таштарды айланганда ар бир адамдын деңгээлине, өзүнүн кереметине, даярдыгына жараша анан тегине, анан ДНКсындагы канындагы кодуна карата белгилүү информациялар ошол жерден жандырмага ачылат экен да. Таштарда укмуштай немелер бар экен да, информациялар бар экен. Ушул Сулайман деген мына Сулайман тоого окшош да. Сулайман тоо сыяктуу. Бүт тоонун чокуларына ушундай немелерди, храмдарды курган экен да. Чокул. Бул эми мындай да шаар баягы Ош шаарындай болсо, өрөөн болсо, ортосунда ушундай тоо, бул тоонун бетинин баарын тең ошо чокусуна чейин узда таш. Таштан да бул. Ошого ушундай резиденцияны салып койгон. Буга жанагы ламалар коюлган. Ичинде эми ламалардын коюлган жерлердин баары тең сакталып турат. Жанагы келечектеги төрөлө турган Будданын дагы эмесин коюп коюшкан, Матрияянын эстелигин дагы. Анан кийин ушул 14-чү лама бул жерде 15 жашка чейин жашаган, анан жанагы Нурбулинка деген мындай